Дүйнөлүк куран жарышында байгелүү орунду ээлеп, мекенибизге жеңиш менен кайтып келген Абубакыр Расул Каарыке устат агайлар жана студенттер тарабынан окуу жайдын куттуу коросунда салтанаттуу тосуп алынды. Жылуу маанайда өткөн аземге көптөгөн сыйлуу коноктор катышып, жаш карыкенин жетишкен ийгилигине кубанычтарын билдиришти. Коноктор чын жүрөктөн куттуктап, ак жол каалап, өздөрүнүн жүрөк толкуткан каалоо тилектерин айтышты. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля ва салату вассаламу аля расулилля. Жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөр, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават, саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу Абдырахим дамылда, урматтуу бул жерде устаздарыбыз, урматтуу мына Кара Балта шаарынын мэри отурат бул жерде. Бул жердеги биздин ошо медресенин окуучулары, устаздар, жалпыңыздарга Кудай Тааланын тынччылык, аманчылыгы болсун. Бүгүн мына бизде кош майрам, жума күн, мусулман үчүн майрам. Ушу улуу жума күнүндө ушундай кубанычка ээ болуп атабыз. Биздин мына Расул каракебизди баардыгыбыз таанып калганбыз. Кыргыздын тарыхында буга чейин, эми мурунку тарыхтарда, мурунку кылымдарда билбей калган чыгарбыз, бирок биз ушу акылыбыз таанып билгенден баштап эң биринчи Куранды ар бир аятын цифралары менен жаттап, ушундай бир компьютер деп ат койдук элек, эң биринчи балабыз Кыргызстандагы. Кудайым, иншалла, өмүрүн узун кылсын. Алла Таалам, иншалла, ушу Куранга амал кылып, өмүрдүн аягына чейин хадимул Куран, Курандын кызматчысы болуп өтүштү Кудай Таала насип кылсын. Бул жеңиш бир эле Расулдун жеңиши же болбосо ушу Имам Азам медресесинин жеңиши эмес, ар бир Кыргызстандын жараны, кыргыз мамлекетинин жеңиши. Биздин Расул каракебиз биз үчүн сыймык. Мына жети кырааттан 46-шы деп атабыз. Мен азыр ошо 46-шы деп, 46-жолу өтүлгөн мусабака десе эсим келип атат. 97, 98-жылы экен. 98-жылы биз барып катыштык элек ушуга, 20-шы деп, ошо 20-жылдыгына карата деп баарыбызды Каабатуллага киргизип, ошо эсиме келип атат. Биздин учурларда эми баягы өзүбүздүн алыбызга жараша барып эле катышканыбызга сүйүнүп эле кайра кайттык элек. Азыр эми барып ошол жерде дүйнөнү, 133 мамлекет деген, биз ушуну айта алабыз, баардык тармактан өнүгүп атат, бирок спорт тармагынан олимпиада деген нерсе бар, билесиңер. Эми ал жерди спортчунун спортчусу ошол жерге барып өзүнүн тагдыры чечиле турган жер. Бирок ушуга чейин, мындан кийин дагы эми бүгүн Курандын урматы менен биздин спортчу балдар дагы, бизден дагы ошо олимпиаданын чемпиондору чыксын. Бирок эгемендүүлүктөн бери канча балдарыбыз эртеден кечке тонналаган тер төгүп атып, бирок олимпиадага азыр чыгып келе элек эгемендүүлүктөн бери. Бирок Курандын олимпиаданын чемпиондору чыкты, Кудайым буюрса. Мухаммад Али деген жигитибиз бар эле, 111 мамлекетте. Эми аныкы Расулдукунан дагы жеңилирээк болчу, аныкы ошо бир кыраат менен болчу, дүйнөдө биринчи местени алган. Анан жети кыраат менен тарыхыбызда биринчи барып туруп, ошол жерде катышып, ошол жерде ошо байгелүү орунду алып келип атканы баарыбыз үчүн сыймык. Кудайым, иншалла, өмүрүңө береке берсин. Кудайым баягы ушундай динибизде дагы ар бир нерсенин акырына карап баа берилет. Кудайым ыхласты акырына чейин сактаган болсун. Ошо диндин кызматчысы кылып жүрүп өлүштү Кудай Таала насип кылган болсун. Анан бир туугандар, урматтуу балдарыбыз, баардыгыбыз улууларды көрүп, фатабиру я улил абсор, Курани Каримде: «Эй, акылы барлар, тегерек четиңерде болгон окуялардан силер үлгү алгыла», — дейт. Жакшылык үлгүлөрдү алат экенбиз. Ошентип пайгамбарыбызды үлгү тутабыз, сахабаларды үлгү тутабыз, улууларды, Куранга кызмат кылгандарды үлгү тутабыз. Ошентип мына келет экенбиз. Алла Таала, бул Курандын кызматчысы эң чоң кызмат, урматтуу бир туугандар, мындан өткөн кызмат жок. Куранга кызмат кылган адам, Куранга кызмат кылганда ошо Курандын ахлагы менен бололу. Баягында бир устаз айтты эле: «Мен Курандын кызматчысы кылдым, мен бирөө менен жаңжалдашуу мен үчүн өзүмө арам кылдым», — деген. Жалжактап күлгөндү мен өзүмө арам кылдым, бирөөгө барып туруп бирөөгө кыянатчылык кылганды мен өзүмө арам кылдым, өзүмө өзүм отуруп деген. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ушу Курандын ахлагы менен ахлактаналы. Билесиңер, мына кыраат аалымдары силерге бир нерсе деп үйрөтө албайбыз. Бул жерге келип дин жөнүндө сүйлөгөндө да тартынып, ушу балдар катабызды таап албасын деп ойлонуп, миң ойлонуп сүйлөйбүз. Бир туугандар, силердин даражаңар ошондой, анткени могу медресе ушундай нерсеге көтөрдү. Муну жүрөгүбүз менен кабыл кылып коелу. Имам Нафи деген, билесиңер, ушу кыраат аалымы. Ошо кишини Алла Таала ушундай кезинде ушундай денесинен бир атыр жыт чыгып турат эле дейт. Көчөлөргө басканда ар кандай бай адамдар «Буну кайдан алды?» деп, анан андан сурабай барып, базарларда ушундай жытпы, ушундай жыт деп издешип, такыр таба алышпай, анан канча бир жылдардан кийин келип, анан: «Сиз кайдан аласыз бул атырды? Дүйнөнүн атагы чыккан атырлар, атыр дүкөндөрүн кыдырып таба албадык», — дегенде, «Эч өмүрүмдө атыр сүйкөнгөн эмесмин», — дептир. Алла Таала денесинен Курандын урматы менен. Урматтуу бир туугандар, имам Шуба рахимахуллаху алейх, кыраат аалымы, ушинтип отуруп 70 жашка чыкканда кырааттан ижаза бергенде токтоткон экен. Токтотуп: «Кичине акылдарыма ар кандай унутчаактык пайда болуп калды. Бул Алла Таала Жибраил алейхисаламга окуган, Жибраил алейхисалам пайгамбарыбызга окуган, пайгамбарыбыздан алтын силсила, алтын чынжыр келатат, ошого кыянаттык кылып албайын деп атам, кээ бир нерселерди унутуп калчу болдум», — деп, анан кыраат ижаза бергенден өзүнчө бөлүнгөн экен. Андан кийин 20 жылдан, 26 жаш дейт ошо китептерде, өмүр көрүптүр. Анан көп учурда ыйлайт экен, баягы ижаза бере албай калганына ыйлайт экен. Балдарды угат экен, бирок мындай каталарды айткандан тартынат экен да, баягы тиштери түшүп калган, карылык. Анан бир күнү ыйлап отурганда бир тууган карындашы жанына барып: «Сиз ушундай чоң имамсыз, Курандын кызматчысысыз, ушундай көп ыйлайсыз, эмне арманыңыз бар?» — дегендечи: «Ушул Куранга бирөөлөргө минтип туруп, бирөөнүкүн угуп, ошого өзүмдүн пикиримди айта албай калдым. Бирок Алла Таалага шүгүр, мени Куранды көп окутту», — деп айткан экен. «А Куран, канчалык Куран окудуңуз? Сиздин баскан турганыңыз Куран», — дегенде, бир бурушту көрсөтүп айтыптыр: «Бобу бурушта отурганым, ушул жерде эсептегем, 18 000 жолу ушул жерде хатым кылдым», — деген экен. Азыркы акылыбызга алсак, урматтуу бир туугандар, акылга ала турган болсокчу, Куранды 1000 кайталаш үчүн, мына балдар жакшы билесиз, 1000 кайталаш үчүн күнүнө ошо «Алхамдулиллахи роббил аламин аррахмани рахим» деген темпте 10 саат тынбай окуса, 3 жылда аран кайталайт 1000 жолу. Эми 18 000 кайталаш үчүн 50-60 жыл убакыт керек экен да, көрдүңүздөр. Бирок эми андай Куранга өзүн берген адамдарга Кудай Таала басту заман деп, заманды, убакытты кенен кылып, биздин акылыбыз айран кыла турган ушундай кереметтерди берип, ошондой инсандар өткөн. Баардыгыбыз, урматтуу бир туугандар, келгиле, Куран кызматчысы бололу. Жаштар, ушундай «Иннамал амалу бинният» деп пайгамбарыбыз, баардык иш ниетке жараша болот деп, ушуну эч унутпайлы. Баягы жаш кезде баардык иш, кандай иш ниетке жараша болот деп эле түшүнчү эмес экенбиз. Азыр мына жашыбыз 50гө, эми түшүнүп атабыз. Эмнени ниет кылсаң, Кудай Таала ошону кылдыртат. Бир туугандар, келгиле, ушу Курандын чыныгы кызматчысы болом. Мен Курандан айрылбаймын. Мен ачка болушум мүмкүн, мен кембагал болушум мүмкүн, мен ушундай адамдардын арты көзгө илинбеген инсан болушум мүмкүн, бирок Курандын кызматчысы кылды деп, Алла Таалага жалынып жалбалып, Алла Таалага шүгүр келтирели. Кудайым, иншалла, эки дүйнөдө кор кылбасын. Расул каракебиз, мына атасы менен бир учурда муфтиятта тааныштык элек. Кудайым өмүрүңүздү узун кылсын. Кудайым ушу балдарыңыздан ушундай атактуулар чыгарып атат. Расул кары мурункуларды билбейбиз, бирок мен билген 100 жылдын бери жагында дебесек да, бир 50 жылдын бери жагында Куранды кайра бир жаңылык киргизген бала болду. Илгери ирандыктар ушундай цифрасы менен айтчу экен деп, телевизордон «Булар кандай?» деп таң калчу элек. Бирок мына биздин кыргыз жигиттерден чыгарды, Кудайым буюрса. Артынан мына Абдулланы көрдүм. Андан кийин бул жерде хадистерди жаттаган балдарды көрдүк. Кудайым, иншалла, өмүрүңөргө береке берсин. Силердей балдар, иншалла, миң миңдеп чыксын. Расулду даар жерде мактанычыбыз ушул болуп, Бухарада бир жолу ошентип кезип жүрүп, Бухаранын имамы ушундай такыбадар, жакшы адам экен. Бир машинеде кетип атып, бизде ушундай жигиттер чыгып атат деп Расулду айтып бергенбиз. Ошол учурларда: «Эй, имам Бухарий кайра төрөлүп атыптыр силерде». Кыргызстанга ушинтип шилекейлер агып, Кыргызстандагы дин эркиндиги, Кыргызстандагы өсүп аткан балдар деп турупчу, ушинтип таң калып аткан инсандар канча, көрдүңүздөр. Дагестанда, дүйнөдө мен муфтилик кызматта жүргөндө көп жерлерде болдук. Болгондо ушундай, ушундай деп биздин балдарды мактаныч кылып айта турган абалга жеттик. Ошону силер жеткирип атасыңар. Балдар, көп дуба кылгыла, иншалла, Куранга бекем болгула. Мына биз эски имамдардын тарыхын айтып атабыз. Шейх Аббас деген, биз ал кишини көрүп калдык, бир эки дарстарына катышып калдым. 10 кырааттан ушинтип кичикей медресеси бар эле, мындай подвалга окшогон, чоң деле эмес. Ушу тынбайт, ушу тынбайт, ушу бамдаттан тетиги бир түнкү 12де анан кайтып кетет эле. Өзү картаң киши эле. Үч төрт кишини бир угуп, үч төрт бала үч төрт башка кыраатты окуйт эле. Ошону жаңылбай кеткен жерлерин, каталарын оңдоп отурган киши эле. Анан ошол кишини мына китептерде да жазылып атат. Анан Египетте ал кишинин акыркы хаяттарын жазып, эң аягында ушинтип ооруп калып, шейх Аббас биз ал бияка келе бергенден кийин 2015-жылдары дүйнөдөн өттү. Ошентип дарс берип отурган жеринен ошентип ашказаны ооруп калып, анан боорунда бир проблема бар экен. Анан скорый помощь менен алып бардык дейт. Алып барып 2-3 күн жатып калды. Жатканда деле ошо баскан турган жеринде Курандагы жанагы окшош аяттар келгенге ошону сурап жатты дейт. Анан жанында чоң чоң ошондой сыйлаган, аалымдын батасын алалы деген адамдар Германияга алып баралы, ушундай медицина күчтүү жерлерге алып барып дегенде, жок деп, ошо акыркы сааттарында «Куллу нафсин заикатул маут» деген аятты окуп, анан жанындагылардан сурады дейт. Биз Германия жөнүндө сүйлөп атабыз дейт. Куранда ушу канча жерде келет, кандай кандай услубда келет деп ошолорду сурап, кайра бизди баягы махжуб болуп, кичине жооп бере албасак уят болуп калабы дегендей кылып туруп, кайра өзү жооп берип, «Куллу нафсин заикатул маут» кайсы сүрөлөрдө келет, кандай услубда келген, баардыгын айтып, айтып, айтып отуруп туруп, эң аягында ушундай деди дейт: «Балдар, эми тияк бияктарды даярдап, жаназага даярдангыла, мен жакындап калды окшойт», — деп, ушинтип туруп эле калима шахадаларды келтирип, келтирип, келтирип туруп, анан дүйнөдөн узап кетти дейт да. Көрдүңүздөр, урматтуу бир туугандар, китебинде бир араб устаз жазыптыр: Куранга кызмат кылган адам, чыныгы Куранга кызмат кылган адам өзү каалагандай өлө алат экенин өзүмдүн көзүм менен көрдүм деп. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ошондой динге бекем бололу. Устаздар, Абдырахим устаз дамдабыз, биздин агабыз, жаш кезибизде бизди тарбиялап, ушундай чоңойткон инсан, азыр аксакал жашка келип атышат. Мына ушул жерде түптөп, артынан балдар, Нурулла кареке, дагы Мурат дамдам, биздин атын билбеген устаздар, кечиресиңер, атыңарды билбей калсак. Ушул кишилер мына түптөп келатат. Могу жерде чоң аймакка айланды, кудайым буюрса. Баягында да телефондо айттым элем, бул жер деген келечекте бир ушундай ислам борбору болуп калыш керек деп. Мен Малайзияда көрдүм элем, бир туугандар. Малайзияда ошо Куран эмеси деп алып барды. Малайзиянын табияты ушундай кооз экен. Бир ушу эки дөңчөнүн ортосунда, бир тоонун арасында 50 гектар жерде ушу Дарул Куран деп коет экен. Ушундай үйлөр, үйлөр, эми жыжылдаган балдар ошол жерде. Кандай бул Кыргызстанга, эми Кыргызстанда болот деп элестете албайчу элек да. Азыр эми көрүп атабыз, дүйнөнүн эли, чоң чоң шейхтер келип, ушул жерде таң калып, ушул жерде кетип атышат. Баардыгыңар ушундай таң калтырган жерде окуп атасыңар, тагдырыңарда ушундай бар экен. Кудайым, иншалла, ушул жерде такыбалык менен Курандын аягына чейин, өмүрдүн аягына чейин кызмат кылышты кудайым насип кылсын. Куранды, каракем, иншалла, эми сизге бир нерсе деп үйрөтө албайбыз, бирок, иншалла, Куранга амал кылып, аягына чейин ушу акылагыңыз да Куран болсун, баскан турганыңыз да Куран болсун, иншалла. Куран окуган кишинин кор болгонун көрбөдүм, чындап, чындап окуган. Анан баягы көрүнүп коеюн, андай мындай ниет аралашпашы керек. Бул нерселер, бул ыйык нерселер, көрдүңүз. Инналлаха таййибун ла якбалу илла таййибан. Алла Таала ушундай улуу зат, Алла Таала таза зат, ал таза гана нерселерди кабыл кылат дейт. Урматтуу бир тууган, Алла Таалага ыхластар гана кабыл болот экен да. Ушул жерде ыхлас, дуба. Бул жерде келатканыбызда «Жүргүлө» деп, бүгүн балдарымды да ала келейин дедим элем бир шарттар менен, ушул жерде бир береке болуп калсын деп. Бул жерге береке үчүн келип калдык, чынын айталы. Эмне үчүн, мен салыштырууда ката кетсем эметпегиле, бирок биз бир ыйык деген жерлерибизге береке үчүн барабыз. Бул жерге дагы эми андай могу жерде окуп аткан балдардын кураны, канча миңдеген хатымдар, канча зикирлер, канча дубалар, канча көз жаштар, Алла үчүн төгүлгөн жаштар бар жер деп туруп, ушул жерге ниет кылып, сүйүнүп келип атабыз. Урматтуу балдарыбыз ошондой бир тарбиялуу бололу. Бүгүн Куран майрамы. Бизде макамат илимдери дагычы азыр мына 10 кырааттын илимдери эми кирди, көрдүңүздөр. Бир учурларда келгенде чоң чоң аалымдарыбыз деле мындан чочуп кетет эле, «Кандай туура эмес окуп атат го мунуң» депчи. Келип эми эл муну кабыл кылды. Ошол сыяктуу Египетте баягы шейхтер ошо макамга салышып, Куранды кырааттарга салышып, пайгамбарыбыз дагы жакшы үн менен окуганды жактырган, билесиңер. Жанында Ибн Масуд радыяллаху анхуну угуп, пайгамбарыбыз мындай өзү эргийт эле, билесиңер. Убай ибн Каабты окутат эле. Куранга ушунчалык көп хадистерди айтыптыр: «Окугула, окугула, окугула». Үстү үстүндө ушундай Курандын керемети үчүн, Курандын эки дүйнөдө шафаат болушу үчүн пайгамбарыбыз эмне деген нерселерди калтырган. Кудайым ошо жолдо бекем кылсын, Алла Таалам баардыгыбызга береке берсин, иншалла. Кудайым кут кылсын. Эң негизги тарыхта жети кырааттан бизде болгон эмес эле. Кудайым буюрса, иншалла, биринчи жолу, дагы бир жолу компьютер деп ат койдук элек, дагы бир жолу биздин эң биринчи балабыз кыргыздын тарыхында арабтардын астында Кыргызстандын желегин көтөрүп келген жигитибиз болду. Көз тийбесин, назардан Кудай сактасын, иншалла. Ушу жугуштуу болсун. Муну деген кылган киши кыла алат, муну үчүн миллион адам болсо, бирөө кыла алат. Ошондой бактылуулукту Кудайым насип кылсын. Анан бизде да кичине белегибиз бар эле, ошону. Бисмиллахи рахмани рахим. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңеши, ардак грамота. Диний билим берүүнү өнүктүрүүгө, жаштарды руханий жана салттуу ислам жолуна үндөөгө кошкон салымы жана Куран окууда мыкты тартип, мыкты кыраатка жетишкендиги үчүн Имам Азам медресесинин бүтүрүүчүсү Касиев Расул Таштанбекович Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин ардак грамотасы менен сыйланат. Алла Таала сиздин үй бүлөңүзгө тынчтык, ийгилигиңизге береке жана жашооңузга узун өмүр берсин. Алла Таалам кабыл кылган болсун. Келип өмүрүң узун кылсын. Келгиле тигил. Калпагы жаңы карап, ушундай дүйнөгө көтөрүп, кыргызды дүйнөгө таанытып келген жигиттер, ошо кыргыздын жерин элестетип турган нерсе алып келели деп. Иншалла, кийиз жыптанып, ушуну бир белек болсун, узун кылсын. Анда эмесе кийинки сөз кезегин Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Дин иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча улуттук агенттигинин төрагасынын орун басары Иминов Айбек агабызга узатабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу устаздар, урматтуу мэр мырза, урматтуу ушул жерде отурган устаздар, студенттер. Пайгамбарыбыздын эң жакшы сөзү бар го хадисте: «Силердин эң жакшыңар, — дейт, — Куранды үйрөнгөндөр, үйрөткөндөр», — деп. Ушул жерде мына эки топ тең турасыздар: үйрөткөндөр дагы, үйрөнгөндөр дагы. Кудайым ушул кызматыңыздарды баарыңыздарды кабыл кылган болсун. Ушул диний окуу жайдын жетекчиликтери, сыйлыгыңыздар кут болсун. Бул сиздердин да сыйлык, мамлекетибиздин сыйлыгы. Мына ушул эки жараныбыз дүйнөлүк аренада, 130 мамлекет, эмне деген тарых булчу, ошол жерде орун алып отурушат. Биз өтө сыймыктандык, өзгөчө интернет тармагынан көрүп, жанагындай өзүбүздүн мамлекетибиздин аты калпак турганда, ушунчалык сыймыктануу менен көздөн жаш алып, ошондой сыймыктанып отурдук да. Бул үчүнчү орун болсо дагы, биз үчүн биринчи орун. Чындыгында өтө сыймыктандык. Жана айткандай эле, мына карыкебиз, экс муфтийибиз дагы, төрагабыз өзү дагы каары, муфтилерибиз да каары. Буюрса, баардыгы сыйлыгыңыз кут болсун, Расул кары. Кудайым жаман сөздөн, жаман көздөн сактасын. Сиз тарых окуй турган эмес, тарых жараткан инсан болдуңуз. Сиздин мына республика боюнча 220дай диний окуу жай бар, ошонун ичинде 16 миңге жакын бала окуйт да. Ошонун ичинде 1 миң баланын 1 миңин Ошонун ичинен мына сиз барып келип, орун алып келдиңиз. Бул да бир Кудайдын жакшылыгы, Кудайдын насиби. Биринчиден, эң биринчи Кудайдын жардамы. Бул дагы ушул жаштарыбызга, бүгүнкү күндөгү жаштарыбызга бир чоң мотивация, дем болот, күч болот. Буюрса, сизди көрүп, бул жерде, албетте, сыйлык алыш максат эмес. Эң чоң сыйлык бул Кудайдын астындагы сыйлык, акыреттеги сыйлык. Бул дүйнөгө бир себеп бул нерсе, бирок бул дагы керек, албетте. Баягы тарыхый эме болду, иш чара. Элестетиңиз эми, 130 мамлекет не деген май, ошол жерде кыргыз мамлекетин, Кыргыз Республикасынын желегин желбиретип, мамлекеттин аты аталып, чоң бир иш чара болду. Кудайым ушу баарын насип кылсын. Мындан ары дагы мына ушул жерде устаздарыбыз, канча ушул талабалардын арасынан, буюрса, биринчи орунду алган каарылар чыксын, 31 адам болсун жана кырааттардан 10 кырааттан чыксын, буюрса, эмкисинде. Буюрса, арабтар өздөрү таң калгандай, кечээ таң калыптыр го: «Силер тилиңер деле арабча эмес, алыс жерден келдиңер, кантип мындай ийгиликке жетиштиңер?» — депчи. Мунун баары, албетте, мээнет. Эң биринчиден, өзүңүзгө ыраазычылык. Адамдын өзү мээнет кылмайынча бул нерсе болбойт да. Мээнет кылбасаң, эч нерсе жардам эме келбейт. Устаздардын мээнети бар, ата энеңиздин мээнети бар. Бул жерде мына баарыңыздарга ошо ыраазычылык. Эң негизгиси, ушундай ийгиликтер коштоп жүрө берсин. Мына мамлекет Кыргыз Республикасы баардык тармактан дүйнөгө таанылып атабыз, көп көп жакшылыктар болуп атат. Мынакей, жакынкы эмеде убакыттарда дагы чоң иш чаралар болгон турат. Буюрса, ошол иш чаралардын негизинде эл, башка мамлекеттер тааныйт, келет. Буюрса, ушул эле тараптан дагы, ушун менен биргеликте ушул дин жаатынан дагы, Кудайга шүгүр, мына дүйнөлүк аренага чыгып отурабыз. Бул эң чоң жетишкендигибиз. Ушундан дагы ийгиликтер жарата берели. Баарыбызга ийгилик. Сыйлыгыбыз, Кыргызстандын деп эле айтайынчы, мамлекетибиздин сыйлыгы кут болсун. Анткени баягы ушундай ийгиликтерди көп көп жаратып жүрө берели. Ийгилик баарыбызга! Алла ыраазы болсун. Кийинки сөз кезегин Кара Балта шаарыбыздын мэри Алмазбек Карыпович агабызга узатабыз. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Мына бүгүн ушу абдан жакшы самалык болуп атат. Ушу жума күнүндө мен жана жогоруда шейхиме да айтып аттым эле, ушундай жакшы самалыктар болуп атат деп. Расул кары, сыйлыгыңыз кут болсун. Бул сыйлык, жогоруда айткандай, кыргыз мамлекетинин сыйлыгы. Себеп дегенде, ушундай 130дан ашык мамлекет катышкан жерде бир кичинекей Кыргызстан ушул бир ийгиликке жетишкени бул абдан чоң жетишкендик. Анан мен кечинде Адилет мырза чалып айтканда аябай сыймыктандым. Себеп дегенде, мага да Кудай насип кылган экен, ушул жерде ушул биздин 130 мамлекеттен барган биздин жараныбыз ошол жерден барып, ушул алтынкы орунду алып келип атканы, ошону мен куттуктап атканым, ушуну да мага Кудай насип кылган экен да. Ошонун ичинде дагы ушу Кара Балта шаарында. Анан бул дагы абдан чоң сыймык. Ошол диний борбор, ушу Кыргызстан боюнча диний борбор ушу Кара Балта шаарында жайгашкан экен деп, ушуну сыймык менен айтып атабыз да. Себеп дегенде, мен ушул көп жерлерден чалышат, мэр десе эле, ушул жерде эле барып эле, сиз ошол жерде маселен, анын өзүнүн шарты бар ал жерде ушундай. Себеп дегенде, ушундай болуп калган экен, ушул Кыргызстанда ушул Кара Балта шаарындагы ушу диний борборду баардыгы тең билип, ошол жерге баардыгы келип, ушул жерден билим алгысы келет экен да. Анан ошон үчүн ушундай борборду түзгөн сизге чоң рахмат. Ушул Алла ыраазы болсун. Мына канчалаган адамдарды ушундай бир мындай ыйманга чакырып, бир жакшы мындай ийгиликтерге жетишип атасыздар. Ушул ийгиликтер, мына ушул гүл бакчаны, мындай айтканда, ушул келгендер барып, ушул жерге барып келеличи дейт. Анан келгенден кийин айтышат, өзүнчө эле бир мындай гүл бакча экен, бир бейиш экен депчи. Анан ушул жерде канча деген адам, мына жогоруда айткандай, куран окуп, кандай жанагы бир тилектерди, каалоолорду канчалаган адам окуп атат. Ошонун баарын тең Алла Таала ушуга буйруп атат да. Ошон үчүн бүгүнкү жеңишиң кут болсун, Расул кары. Анан ушул жана жогоруда мен айтып кеттим, ушу спорт чеберин, биздин өзүбүздүн баягы мэриянын өзүнүн баягы өзүнүн жобосу бар. Ошолорду баягы сыйлап, үчүнчү орун алган өзүнүн сый акысы бар, экинчи орун алган сый акысы бар. Анан ошол жерде мен айттым, ушул буга чейин ушул дин багытында ошол именно мындай ошол каралбай калган экен да. Анан бул спортчу деле чет мамлекетке чыгып, байгеле орунду алып келип атат, муну сыйлап атабыз. Биз эмне үчүн дин багытындагы ушул 130 мамлекеттен барып келген, өзүбүздүн ушул курандан окуп келген, мамлекеттин атын чыгарып келгенди эмне үчүн сыйлабашыбыз керек деп, бир кичинекей сертификат тапшырып коеюн, уруксаат берсеңиздер. Кел, Расул кара, мэриянын атынан ийгилик болсун, кичине болсо дагы. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Устазыбыз атайын ийгилик менен кайтып, Кыргызстаныбыздын, мамлекетибиздин атагын алыска, даңкын далайга таратып келген Расул карыга кыргыздын. Каада салты болгон аргымак тапшыруу аземине азыр кезекти беребиз. Устазыбыз атайын Расул карыга деп эң бир дүйнөдөгү кымбат баалуу, илгери баатырлар гана минип, жел менен кошо жарышкан ак боз атты азыр белекке тартууламакчы. Машалла деп турабыз. Кана, баракелде, машалла. Эң алгач мына устазыбыз чепкен менен башын ак калпактай бийик болсун деп калпакты кийгизди. Азыр мына, кудайым буюрса, Расул кары атка секирет. Машалла, машалла, белегиңиз кут болсун, берекелүү болсун, машалла. Машалла, машалла. Ушул Расул карынын дүйнөгө, жарык дүйнөгө келишине себепчи болгон анын алтындай атасы. Альхамдулиллах, вассалату вассалам ала расулиллах. Ассаламу алейкум, урматтуу устаздар, Замир кары, шаардын желекчиси, дин багытындагы адамдар жана улуу ушу устаздар. Ушу мындай сөз сүйлөгөнгө да бир аз болуп турабыз. Кечээ дагы, албетте, бул жерге устаз мындай айтканда, биринчи баланын талабы, андан кийин устаздардын талабы. Ал мисалы, үйдө бир баланын багышын канча маселеде, канча тарбиялаш. Ушу баламды мындай айтканда 9 жашта бергенбиз, ошондон бери мына 13 жыл өтүптүр, 14 жылга келип. Мындай айтканда, биз эми балки бир аз дуба кылдык, бирок ошол баланын жашоосуна бүт адеп, ахлак, тарбия бүт таанытыш устаздардын. Мындай айтканда, Нурлу устаз эле балаңа көп болсо бир айда, 2 айда бир барасың, бирок күндө жүргөн балаң балаңдан да жакшы болот экен. Ошого устаздарга таазим, Алла ыраазы болсун сиздерге, сөз жок. Мындай айтканда, албетте, бул дүйнөдө кичинекей бир ийгилик, бирок эң башкы ийгилик ушул медресе. Ушул жерде устаздардын эми мындай, Замир кары, айткансыз бир жолу, көшөгүнүн артындагы канча адамдардын эмгеги дегенсиз. Ошол сыяктуу бул көшөгүнүн артында мына устаздардын аты аталбаган канчалары кичинекей бала болуп келгенде, ошол бүгүнкү күндө ушундай бир сыймык менен. Бул, албетте, бул сыймык баардык, баягы кечээ айткандай, Кыргызстандыкы, кыргыз элинин, мусулмандардыкы, баарыбыздыкы. Албетте, бул жер бир эле адамдыкы эмес, бүткүл ошол мына устаздар турат, айтты го, ошого чексиз рахмат, ыраазычылык, сөз жок. Биздин ушул үй бүлөбүздүн атынан дагы айтышты, ушул биз апабыз жана биздин бир туугандарым өтө чоң келе алышпады. Ушул тага журттары дагы, эми мындай айтканда, эми бир аз мактанып койсом, бир күндө звезда болуп кеттим кечээ, бүт аалам чыкты. Мындай айткандачы, өзүмчө сыймыктандым. Өмүр Америкадан чыкты, Россиядан чыкты, анан кечээ телефонум кызып кетти. Мындай айткандачы, ошого бул, албетте, бул устаздардыкы эң башкысы, сиздерге себеп болду. Анан дагы кичинекей ошо апасы, бир аз апасын кошуп кетем. Себеп дегенде, ушул Расул кары киргенден 20 ушул аралыкта аялыбыз ушул 3-4 жолу жаназага барды, 3-4 жолу апасынын бир аз кызматтары болду да. Анан ошол апалары да угуп турса керек, ошол кызына бир аз кээде капа болуп калчу, биздин кызыбыз келбей тигиндей депчи. Бирок ошол балабыз бир аз бир сыртка чыгып, бир туура эмес сөз сүйлөп койбоюн, туура эмес нерсе жеп койбоюн, туура эмес жака басып койбоюн деп ушунча көп мээнет кылды. Эми биз сыртта жүрдүк, ошого ошо апасы дагы көп мээнет кылды. Алла анын дагы акыретте берекесин берсин баарыбыздарга. Бул сыймык, сөз жок, мындай айтканда, бирок, албетте, муну эң негизгиси акыретте көрөбүз. Ошол күндөрү мен, иншалла, үмүт кылам, ушу устаздар дагы бийик бийик даражаларга сиздерге Алла Таалам берет. Баарыбызга ушул сыймык, береке болсун, бул акыркысы болбосун, бул башталышы болсун. Кечээ айткандай, эми Расул карыны кечээ да айттык, сен эч ойлонбой, эми сен, мен айткам башында эле, мен вакф кылгам депчи. Башына келгенде айткам, мен, балам, сени вакф кылганмын, вакф кайра кайтарып алынбайт. Ошого, иншалла, устаздар дагы ушул мынау келечектеги балдарга дагы ушундай, иншалла, мындан дагы жогору болсун, мындан дагы бийик болсун баардыгы, иншалла. Аллахтын көзү түз болсун. Ушул мындай айтканда, кара балтага Алланын рахматы келсе, бүткүл ааламга, бүткүл Кыргызстанга берсин. Алла субхана таала баарыбызды кабыл кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Эми азыр жыйынтыктоочу сөздү бүгүнкү саамалыктын себепчиси, Кыргызстандын тарыхына дүйнөлүк жарышта утуп келүү менен чыйыр салган Касиев Расул карыга тапшырабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, нахмадуху ва нусалли ва нусаллим аля расулил карим, амма ба'д. Ассаламу алейкум, устаздар, Абдурахим устаз, урматтуу Замир кары устазыбыз. Ассаламу алейкум, ата, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Баардык устаздарга терең ыраазычылык. Эң биринчи ушундай чоң жакшылыктарга, ийгиликтерге жетишиме жардам берген Аллах Таалама чексиз мактоолор болсун. Эң биринчи Алланын жакшылыгы болду дейм. Ушул. Дин жаатында дагы жакшы көңүл буруп, колдоо көрсөткөн урматтуу президентибиз Садыр Жапаровго дагы ыраазычылык билдирем. Бирде ал жерде катышкандар, конкурста өтө күчтүү балдар да катышты да. Баардыгы арабтар экен, өзүм эле кыргыз экенмин да мындай. Ошондой болсо дагы баардыгы сурап жатышты: «Каяктан үйрөнгөнсүң? Меккеде окудуңбу, Мадинеде окудуңбу?» «Жок, Кара Балтада окудум», — дедим. «Ушул жерде арабчаны үйрөттү устаздар, ушул жерден тарбиялап өстүрдү», — десем, баары таң калат да: «Силерди арабча үйрөтөбү?» — депчи. Бирок мунун баардыгы ошол устаздардын эбегейсиз зор мээнеттеринен кийин болуп жатат. Ушул устаздардын айтканын кыла берсең, Алла Таалам чоң ийгиликтер жеткирет экен, иншалла. Өзгөчө Абдырайым шейх устазыма терең ыраазычылык билдирем. Анан кийин Нурулла устазыма, баардык устаздарыма, Адыл агайыма, Куран жаттаткан бизге баштан аякка терең ыраазычылык билдирем. Өзгөчө ата энеме терең ыраазычылык. Ушундай ийгиликтерге жетишиме, жеңиштерге жетишиме алардын эң негизги себептери ошолордуку болду да. Кичинекейибизден ушул медресеге алып келип: «Расул, сен ушул Куранды көтөрсөң, Аллах сени көтөрөт, иншалла, дүйнө акыретте», — деп, башынан бери таалимдерин берип, сөздөрүн айтып, бизди мотивация берип келген ата энебиз болду, иншалла. Андан кийин дин агенттигине дагы, муфтиятка дагы, муфтият ушул Замир карыга дагы, ушул ар дайым келгенде бизге мотивация берип, Куран жаатында дагы өзүнүн жакшы сөздөрүн, илимдерин, билимдерин бизге бөлүшүп бергенине терең ыраазычылык билдирем. Аземдин эң жүрөк толкуткан учурларынын бири сыйлыктарын жакшылыкка жумшоо чечими болду. Абубакыр каары чыныгы Куран ээлерине таандык сапаттарды кармануу менен алган сыйлыгын Нур мечитинин курулушуна тапшыраарын билдирди. Ошол тапта Абдырахим шейх устат устаттардын кеңешмесинин чечимине ылайык акчалай сыйлыкты каарынын атасына берүүнү сунуштады. Эми мен башында эле ниет кылгам негизи: ушул алсам, эй Алла, ушу бир сомун да калтырбай, эй Алла, сенин жолуңа арнайм депчи. Мен сөзүмө, иншалла, бекем турам деп ниет кылдым. Атам менен да кечээ, ата энебиз менен да кечээ келишкенбиз. Ушул бизде жаңы мечит башталган, баарыбыз билебиз, иншалла. Нур мечиттин жаңы курулушу башталган. Алла Таалама айткам, Меккеде барып да дуба кылдым: «Эй Алла, бир сом берсең дагы, канча сом берсең да, эй Алла, сенин жолуңа арнайм», — деп. Алла Таалам ошол сөзүмдү текшериш үчүн мен мага берип көрдү деп ойлойм да, ошону мени сынаш үчүнчү. Мен Алла Таалама берген сөзүмө, иншалла, бекем турам. Бир сомун да калтырбай ушул курулушка, Нур мечитине, иншалла, арнайм. Бизден бир аз болсо дагы ушул Нур мечитке, иншалла, пайдабыз тийип калсын, иншалла. Биз өзүбүздүн дүйнөлүк немебиз эмес, акыреттик жакшылыгыбызды тандайбыз, иншалла. Расул каары, Алла ниетиңизди кабыл кылсын. Бул, машалла, жүрөгүндө дүйнөнү сүйүү, махабат жок экен белгиси. Негизи каракем айткандай, ахлул Курандар ошондой болуш керек да. Ал сиздин ниетиңиз, иншалла. Биз бул жерде, биздин, иншалла, ниетибиз: силер эгер Куранды дагы жаттап, дагы бекемдеп, ышыктап кызмат кылсаңар, ал бизге мындан да чоң сыйлык болуп эсептелет. Биз ниет кылдык, иншалла, акыреттеги сыйлыктарга шерик болойлу деп. Биз бул жерде устаздардын кеңешмеси менен чечтик, иншалла, бул сыйлыкты, чоң сыйлыкты атаңызга бериңиз. Бисмилла, бисмилла, машалла. Амин. Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. Жараткан Аллахым, Кудайым, улуу жума күнүндө турабыз. Ушул жерлерде өзүңдүн каламың болгон Курани Каримдин тоюнда турабыз. Я Раббал Аламин, ниеттерибизди, ыхластарыбызды кабыл кылгын. Аллахым, Курандын урматы менен, Кудай Таала, баардыгыбызга бекем ыйман берген, ыхлас берген. Кудайым, өзүңдүн шариятың менен, өзүңдүн диниң менен жашашты, Кудайым, ар бирибизге насип кылгын. Алла Таалам, бүгүнкү күндүн урматы менен, Кудай Таала, күнөөлөрүбүздү кечиргин, айыптарыбызды жашыргын. Кудайым, бир пендечилик кылып, нафсиге азгырылып, бир күнөөгө кадам таштап баратсак, бир себептер менен ошол нерселерди кылдырбагын. Өзүң жар болгун, жардамчы болгун. Кудайым, я Раббал Аламин, бизди кулум деп ар бирибизге ырайым кылгын. Аллахым, ак жолуңан адаштырбагын. Кудайым, арам нерсе кылдыртпагын, арам тамак жедиртпегин. Кудайым, ушул дүнүйөгө алты саныбыз кандай аман келген болсо, өзүбүзгө, өзүңө аманатты тапшырып, өзүңө жөнөгөндө дагы алты саныбыз аман, жүзүбүз жарык кетишти, Кудайым, насип кылгын. Аллахым, өмүрүбүздүн аягына чейин хадимул Куран, хадимул иман, ыйман кызматчысы, Куран кызматчысы кылып, өзүңдүн аскериң кылып колдонгун, я Раббал Аламин. Аллахым, Курандын урматы менен жаман назардан, жаман көздөн, жаман сөздөн, дүнүйөгө болгон сүйүүдөн, Аллахым, ар кандай пастыктардан, Кудайым, өзүң сактагын. Кудайым, дүнүйө менен көзүбүздү, акылыбызды, жүрөгүбүздү булгап койбогун. Аллахым, жалынып жалбарган дубаларыбызды кабыл кылгын, жүрөгүбүзгө такыбалык салгын. Аллахым, ушул жерлерде улуу инсандардын аттарын атадык. Кудайым, ошондой Куранга кызмат кылып кеткен инсандардын изи менен кетишти, Кудайым, насип кылгын. Аллахым, я Раббал Аламин, ушул жерде дүнүйөнү дүңгүрөтүп, элибиздин желегин көтөрүп келген ушул Расул инибизге, Кудайым, узун өмүр берген. Аллахым, берекелүү жашоо берген. Кудайым, илимине илим кошкун. Келечекте ушу кыргыз эли, ушу дүнүйө эли ушул кишиден фатва сурасак, ушул кишинин изи менен кетсек деп, жана улуулардай дүнүйөдө из калтырышын, Кудайым, насип кылгын, я Раббал Аламин. Денине, Кудай Таала, саламатчылык берген. Ата энеси, мына атасы отуруп, баламды вакыф кылгам деп атат. Кудайым, ниеттерин кабыл кылгын. Аллахым, калган балдарыңызга да, Кудай Таала, бакыт таалай берсин. Аллахым, ушу сыйыңыздан кетирбесин. Алла Таалам өзүнүн астында даражалуу кылсын, эл журттун астында кадыр барктуу кылсын, ырыскыларыңызга береке берсин, эч нерседен кем кылбасын. Кудайым, я Раббал Аламин, ушу тарых жараткан баланын атасы болуу деген бактылуулукта турасыз. Кудайым, ошо бактыңызды кут кылсын. Аллахым, ошол жерде медресени, Кудайым, берекелүү кылгын. Аллахым, келечекте ушу биздин азыр Кыргызстаныбыз барктанып, даңктанып, сыймыктана турган жайга айланды. Кудайым, ушул келечекте ушу тарых кыяматка чейин ушул жери ислам борбору болсун. Ушул жерде кайнаган карылар, ушу жайнаган аалымдар чыгышын, Кудайым, насип кылгын. Аллахым, ушул жерде түптөгөн, Кудайым, Абдырахим дамдабыз баш болгон устаздар, ушул жерде имараттарды куруп берип аткан ар кандай демөөрчүлөр, ушу парда артында туруп, дубасы менен, өзүнүн акча тыйыны менен жардам берген, ушул жерге тилектеш болгондордун баардыгына, Кудай Таала, жакшылыктарды жаадыргын. Аллахым, я Раббал Аламин, Курандын шафаатын эки дүйнөдө насип кылгын. Аллахым, я Раббал Аламин, биздин балдарыбыздан дагы, биздин урпактарыбыздан дагы ушул Расул карылардай болгон карылар чыгышын, Кудайым, насип кылгын. Аллахым, я Раббал Аламин, бетбак кылбагын, мунафык кылып койбогун, кафыр кылып койбогун. Кудайым, өзүң саттарул уюб болгон, айыптарды жашыра турган затсың, айыптарды жашырганды жакшы көрөсүң, күнөөлөрдү кечиргенди жакшы көрөсүң. Алла Таалам, күнөөлөрүбүздү кечирип, айыптарыбызды жашыргын. Аллахым, я Раббал Аламин, дүнүйөдө шерменде кылбагын, адамдардын арасын аралап баса албай кала турган абалдарга түшүрбөгүн. Кудайым, кыяматтын азабынан сактагын. Аллахым, билген илимибизге, Кудайым, ошо амал кылып жашоону, Кудайым, насип кылгын. Намазды сүйдүргүн, мечитти сүйдүргүн, Куран окуганды сүйдүргүн, адамдарга жакшылык кылганды сүйдүргүн, дин менен жашаганды сүйдүргүн, я Раббал Аламин. Пайгамбарыбыз эмне жакшы нерсени сураган болсо, баардыгын суранабыз, ошону бизге да насип кылгын. Пайгамбарыбыз эмнеден сакта деп суранган болсо, ошону дагы, Кудайым, бизди да сакташыңды суранабыз, бизди да алыс кылгын. Аллахым, ушул жерде окуп аткан, мына могу жерде мончоктой балдар турат, ата энелерин таштап, ушул жерге илим издеп келген балдар турат. Баардыгына, Кудай Таала, өзүңдүн казынаңан илим насип кылгын. Баардыгын чоң чоң аалымдардан кылгын, карылардан кылгын, адеп ахлак берген. Аллахым, я Раббал Аламин, бизди жаман сыноолор менен сынабагын. Аллахым, кылган дубаларыбызды кабыл кылгын. Кудайым, сыйлыгыбызды кут кылгын. Аллахым, биздин кыргыз элинин сыймыгы болуп аткан ушул Расул карыбызга дагы, Кудайым, чынчылдык берген, ак жолуңдан адаштырбагын. Өзүң жар болгун, тегерегин дайыма периштелер менен ороп, өзүң коргоочу болгун, я Раббал Аламин. Ва саллаллаху таала ва саллам ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я.